Баарыңыздарга жалпы салам. Бүгүн шашылыш чыгаруу деп айтсак болот. Судмед эксперттин Орхон Инанда кандай кыйноо методдору колдонулганы тууралуу айтып берген. Ошону тезде берип коюуну чечтик. Соттук медицина адиси, адам укуктарынын жактоочусу профессор доктор Шебнан Корур Финжанжы деп биякта ал кишинин немеси сүрөтү, адистин сүрөтү чыкты. 30 дакыка деген берүүдө ошо Орхон Инандыга кыйноо колдонулган деген бүтүн берген. Өтө чоң буга немелер визуалдык далилдер бар деп айтканда. Биздин материалдарда сабоо жана химиялык заттарды саюу колдонулуп атат Орхон Инандыга деп айтылган. Биз ссылкаларын бергенбиз, каяктан бул маалыматтарды алганыбызды. Муну болсо колунда бир мандема бар экенин баары байкады да. Кечээ жогорку кеңеште да бул айтылды. Мамашева депутат айымыбыз тарабынан айтылды. Көз карашы, дене тили, колунун кебетеси деп айтып атат адис. Ошону көрсөтүп турат дейт. Буга чейинки уурдоолордо ошондой адис эжекебиз айтып атат. Буга чейинки уурдоолордо ушундай кыйноолор болгон. Анкаранын кыйноо борбору баарына белгилүү, кайжында адамдар кыйноого дуушар болушат. Аны да биз кийинки берүүлөрүбүздө көрсөтөбүз. Уурдалган 100 киши тууралуу да видеолор болот, Кудай буйруса, бул эме каналыбызда. Орхон Инанды уурдалган соң 35 күндөн кийин биринчи жолу көрдүк. Мурда күнү көрдүк. Эми мындан аркысы адистин сөзмө-сөз айткандарын окуп берейин. Бир колу экинчисинен чоңураак, көлөмдө айырма бар. Чоңураак колунун түсү өзгөргөн. Колу түздөн түз сокку жегени көрүнүп турат. Жумшак ткандарынын эзилүүсү, майда тамырларынын жарылуусу, жумшак ткандарынын канталоосу, жумшак ткандарынын шишүүсү болушу мүмкүн. Костюмдун жегине карабай сокку жеди деп болжолдонгон колдун көлөмү чоңураак көрүнөт. Жалпы шишик бар сыяктуу. Ошол чоңоюп кеткен колдун алсыраганы бар. Ошондуктан аны жогору кармап туруу муктаждыгы бар. Ал колуна экинчи кол менен жардам берилип, анын булчуңдарына күч келтирүү аракети байкалган сыйт. Ошондой күч жоготуу бар сыяктуу. Мындай травмалар кандай абалда пайда болот? Бул позициялык кыйноо, бир абалда көпкө чейин кармоо, мисалы колунан асылып турган кезинде ошол колго сокку берүү, ошого байланыштуу жумшак ткандарынын канаган жерлери болушу мүмкүн. Ошондон күч жоготуу болот. Толук обследованиядан өткөрүү керек, зарыл, тез арада деген. Экинчи дагы байкаган, адистин байкаган нермеси, мына учченде дароо көрүп турасыздар, колунун тырмактарынын өтө узун экени көрүнөт. Өзүнүн кароодо кемчилик бар. Нормалдуу көрүнгөн колдордун тырмактары узун. Демек, тигил колу ооруп же күч жоготуудан улам кандайдыр бир шал абалы болушу мүмкүн деп айтсак болот. Тырмак алганга жараксыз болушу мүмкүн. Ошо запкы жеген колу тырмак алганга жараксыз болушу мүмкүн дейт да. Көз карашы менен турушу тынчы кеткен абалда сыяктуу деген адис. Муну үчүн эмне кылыш керек? Муну толук байкаш үчүн өзү менен бетме-бет жолугуу зарыл дейт. Окуяны толук алуу керек. Психикалык абалын байкаш керек. Толук жана жалпы анализ кылынышы керек. Толук медициналык обследованиядан өтүш керек дегенде. Негизи 2005 жылы Түркияда камакка алуу жана дене контролу колдонмосу деген документ кабыл алынган дейт. Анда кармоо жана камакка алуу убагында ар 24 саатта бирден контролдоп туруу зарыл делген. Өз сөзүнөн абалын, психикалык жана физикалык ал жайын, жалпы дене обследованиясын өткөрүш керек. Психикалык абалын байкоо зарыл учурда атайын адистердин оюн алуу жана жалпы анализ жазылуусу керек дейт. Адвокат ушундай болгон рапорттарды кийин талап кылыш керек дейт да. Адистер кылган рапорттарды керектүү учурда атайын адистер менен кеңешип, кемчиликтери болсо көз карандысыз адистердин диагностикасы талап кылынат. Адвокат кишинин кармалгандан тартып толук окуясын жазып алуусу милдеттүү ошо кармалган кишинин. Денесин карап адвокат караса болот экен. Андагы өзгөчөлүктөрдү жазып чыга алат. Фото тартууга уруксат жок экен Түркияда. Адвокаттын мындай рапортун адистер бааласа болот.
Бирок бул колдонмо айрыкча ушундай окуяларда атайын колдонулбай келет дейт. Өкүнүчтүүсү, кээде адвокаттар уруксат алса да, кыйноого учурагандардан жакшы натыйжа чыккан эмес. Эркиндикке чыккандан кийин гана окуялар алынып, психикалык жана физикалык абалы диагностикадан өткөрүлгөн дейт да. Кыйноо бул инсандыкка каршы иштелген кылмыш болгондуктан мөөнөтү өтүп кетпейт. Бул иши адам укуктары дагы боюнча да адис судмек эксперттен сырткары бийлик тарабынан эмнеге ушундай абалда көрсөтүлдү деп журналист сураганда, ушул кездеги Түркияда бул жазасыздыктын белгиси, ошол кыйноону кылып аткан адамдардын жазасыздыгынын белгиси. Бийлик башка бардык оппозицияга эскертүү сыяктуу колдонуп атат ушундай видео, фотоматериалдарды дейт да. Түркияда кыйноо көчөлөрдө апачык кылынып атат дейт. Полистер тарабынан, башкалар тарабынан кыйноо фото жана видеолору соц тармактарда атайын жайылтылып атат. Бул айрыкча коомду коркутуу, оозун жабуу жана кыйнаган кишилердин, адамды кыйнаган кишилердин жазаланбоосун камсыздап келет. Жалпылаганда анализи Орханын андыга кыйноо ыкмаларынын колдонулганы мүмкүндүгү жогору. Жалпы кебетеси денесинин кээ бир мүчөлөрүнүн аракети жана колунун абалы ушуга ишарат кылып турат деп айткан Адис айым. Ушу менен биз видеобузду аяктайбыз. Сиздерди көп тажатпайлы. Бул видеону жайылтууга бизге жардам бериңиздер. Чоң рахмат.